радиосу жаштықтың деме. Ақырқы кино жаңалықтар. Сіздің көн кино жаңыздар. Мұқамду саундтрекер. Мұның бары чоң экранда. Чоң экран кино сүйіктілер үшін. Ардақты ормандару, сіздер менен қайрадан ұшып жатқаныма абдан қуаныштамын. Жана сіздерді көп көгітірбейлі, бүгін қоғанауыз менен таныштыр өтейін. Бүгін бізді қонықты театр жана кино актеру Болот Тентемешов ағайыз. Біз бұл ағайды Аталар Герези тасмасынан жақшы таныңыз. Мұндай жатқанда Сундук Предков, Нұрбек Егендин тасмасы. Жан ұшындайлы жақында шыққан Ата тасмасында дағы башқы ролді жаратқан. Саламатсыз бұй, қандай келі алдыңыз? Саламатсыз, рахмат. Жақшы ле келі алдыңыз, батыл еті алып дегенде. Ола. Гөрі ле келеді екен сізді бяқа. Аны месе, негізінен ле дару Ата тасмасынан баштасақ, бізден кейбесті. Сізді ұшу кинолардың көптелі көрбейісті. Башында Аталар Герези тасмасынан көрбім, мандан кейін Ата тасмасынан көрдім. Бұл Ата тасмасына тартылу ұсынышын қантеп қалып алдыңыз? Мен бенчеден сіздердің шу киналы оқушыларыңыздар мен ұшырашайын, саламатсыздар бі. Онда қуаныштар бі, негерді қандайды бір қызықты, қызық ұты мен тарапқа пайда болса, дайма қуанағызды негізе. Ел астында, ел жүзінде жүрген кішілер. Ата тасмасы Бақыт Османқановна тарауына сұнышталды, режиссер және сценарист ғатары. Біздің достар, көрішілер кеңірі таныған бұл бір туған шық деген тасмасы менен белгілі болды. Қандан шықары көлі сұныштар болған бұға чейін, көлі тасмаларына шақырылған, бірақ тілекке қаршы. Ал сұнышталған рөл дору, жауысы сценарийлер қандайды бір кемчілігін тап, дайма баш тартқан қаракет қылғам. Бірақ бұл ақырқы сұнышу маға абдан жақты. Әнкені маға жақын өзімі, әнкені өз айтқандай, Бақыт өз айтады. Мен бұл тасманы көп жылдан бері көкірігімді сақтап жүрген, әнкені өзім ата болғандан кейін ұшу балдарымы қандайдыр бір мұрас қатары бір кеп айтқандай олайын деп шығармашылығымен. Мен әнмен толығымен мақұл болдым. Ұшынымен бірге жазылған нәрсе есабдан жаққан соң мақұлдығым бердім. Анан даярданып ұшол тасманы үстінде еш жүргізі аштадық. Әлден жақшы. Ардақты ормандарыз, бүгін көбі біздің ғана ұсты өзіңіздер бағымдап білгеніңізді әйлі, Болот Тентемешов ағайыз. Егер де ғандайдыр бір сұролар болса, анда 0553-00-29 сандарына ұзатсаңыздар болот, WhatsApp қызматынан дағы алалауыз, жан ұшында әлі жөнікі есіміз қат-қатары дағы. Жана ұшында әлі медиа манас чекеткеджі сайтына керіп, YouTube каналынан дағы дал ұшыл сөздерді тауып тұрып, бізді видео форматтан назыр көр аласыздар. Ұшындықтан бізің көр армандарызға дағы чоң саламды жолдап кетелі. Дару біз айтқыша ғылы, бізің сандарға келіп қалған есіміз қат бар екен, андықтан аны дару бұғы жаңыртайын. Саламатсыздар бе, Болот Мырза. Кинодағы өзіңіздің образыңыз туралы айтып кетсеңіз деп Айжан атты ұғарманыңыз жазған екен? Жүнікөй ата. Қатарда жүрген, арауызда аралашып жүрген аталардың бірі. Әрбір баяқы Мырза болуы, айым болуы, бұл милдет түрде өзінің жаратылыстан қойылған милдет екен. Ата болыш, тұқымыланыш. Анан ата болған соң, ұшо милдетіменен алған жоуып керчілігімен, оны шонаристен алдында, жашуының алдында, жоғысы жұбайын алдында болған жоуып керчілігін ала жүрш керек екен негізіч. Барын әлі таныш болыш керек, егер де чын әлі бүгінгі күнде мен қаңыр шоғы ұшыма қарағанда тасма өзінің қандайдыр бір гүйермандарын чоғылды отады деген малыматменен толықталы отады. Мен ойлайым, ұшол көргіншілер өзінің жашуысында болған бір көрініштерді, жоғысы мәселелерді, қандайдыр бір көй-көй нәрселерді көріп, ұшылардың қандай бір ішінде толқыған сезімдерімен айқалышып атқандығы ұлыш керек та. Ұшындай сезіммен айқалышты мен өзімдің ата болған соң жашуыда оға нілдетті түрді. Ұшылменен жақты. Жаққан соң аракет қылдым. Баяқ бұл жерден бұндай да драмада негізі қайсы бір қана жанр бол болсын, ал жерде егерде чындық бол болса, ешқандай майнап чықпайды. Атқырған ішің әнші.
қалп қалпты жаратады. Қалп 1 секунд, 2 секунд экранда қалп ошол отырған көрүчүнү бара-бара өзіңден алыстатып аласың да. Егер де чыныгы кандайдыр бир нерсе болсо, кинонун өзүнүн шарттуу бир баягы фантазияга берилген же ойлоп табылган нерсесин деле кечирет да көрүчүлөрчү. Чындык болсо. Мен ойлойм, бул образ мага жакындык ушул жагынан да, ушул жагынан. Албетте, азыркы жаш аталарга кандайдыр бир көңүл буруу менен, анткени баланын көңүлүн багуу билим менен, ошол атанын аталык милдет, мисалы, өзүн башыман өткөн нерсе, балага ата катуу сүйлөбөш керек экен. Албетте таасири болуш керек, кандайдыр бир кадыр барктуу болуш керек. Мунун баары жалгыз милдеттүү түрдө эркек башы менен көтөрүш өтө кыйын экен. Ага сөзсүз эне керек экен. Ошо жашоонун гармониясы, баягы толукталышы эки тараптан да баягы кыргызда келип бар эмеспи? Нукура сөз баягы орой айтылганы менен, бирок туура да баягы айтылат. Атасы жиндинин бирөөсү жинди дейт. А энеси жиндинин баары жинди деген сөз бар да. Анан кийинчерээк жашоодо ойлонуп көрсөк, көп нерселер менен айкалыштырып көрсөк, бул жада калса баягы тулку боюндан гиена бар го, ошондон бери айтылган сөз экен. Илгеркилер баягы жөнөкөй айтылганы менен, бирок терең ою бар экен да. Анткени таата өзүнчө табармандыгы менен, ошол үйгө түйшүгү менен, алып келүү менен кандайдыр бир барды бар кылып, көптү арбын кыла турган милдет түрдө алып жүрө турган нерсе экен сыртта баягы. А эне болсо ошонун баарын туюктап, кандайдыр кут кылып, балдарга сиңирип, ошо мээримин берип, ошол нерсе жетишпегендигин көрдүк да. Эгерде эне менен атанын ортосунда кандайдыр макулдаштык же болбосо, кандайдыр бир баягы көз караш бир болбосо балдарга өтө кыйын да бүгүнкү жашоодочу. Эми көрүнүп эле турат, азыркы заманда баары беш кол тең эмес да. Бирибиз мисалы бул жерде радиодо турабыз, сиздер менен маектешип аябай жанагы ынсаптуу темаларды козгопчу. А кээ бирлер жөнөкөй эле кара курсакты ойлоп жүргөндөр бар. Өзүнүн кара курсагын, баласындан эмес, тилекке каршы андай да көрүнүш бар. Бирок ошонун баарын тең алып келип, биз таза мага ушул сунушталган ролдун жана тасманын маңызы жакканы кандай гана жашоонун баягы калчоо сыноолоруна салынбасын, адам бойдон калып, ошол ички жылуулукту кармап, адамгерчиликти сактап, ошол бойдон калгандык. Бүт эле каармандар, бул жерден бизде терс каарман жок. Байкасаңыздар, баары эле жашоодо жаныңда жүргөн кишилерден эле алынган. Албетте ошол жерде учурлар болуп калышы мүмкүн. Учурга жараша ар ким өзүнүн баягы ички дүйнөсүн, баягы тарбиясын көргөнүнө жараша, уятынын жетишкендигине жараша өзүнүн аракетин жасайт. Ошого ошонун ортосунда алган айкалыш бир кагылыштардан түзүлөт да. Бирок кандай болбосун баягы үмүт берүү менен күчтүү болду окшош керек бул тасмачы. Жөнөкөй, бирок үмүт берүү менен. Анткени ар бир жасалган иш, ар бир сыналган сыноо, муну адам баласы эгерде таза бойдон калса, ички дүйнөсү, көз карашы, адамгерчилик деген уяты менен калса, бул көп нерсени жеңип өтөт деген сөз да. Ошол жагынан мага образын жаккандыгы болду да. Негизинен өзүңүз чындыктан дагы алынган, менин дагы жашоомдун кандайдыр бир нерселер бар дедиңиз да. Сиздин канча балаңыз бар жана аларга кандай түрдө тарбия бересиз? Эми Кудайга шүгүр, 3 балабыз бар. Улуусу кыз 19-да, аты Карина. Андан тышкары 2 уулубуз бар. 2 уулубуз Анур, кичүүсү 6 жашта, андан кийин 10 жашта Эрбол деген жигиттер. Кандай тарбия бересиз? Эми тарбияны мен жана мээрим менен жегеде да. Албетте, эртеден кечке аларга мээримден башка эч нерсени. Албетте, баягы тарбия сөзүндө мындай бол, тигиндей бол деген сөздөр болот, бирок көбүнчөсү эркелеткенге аракет кылам да. Эркелетип, ошолордун кандайдыр бир жумшак, баягы жумшак сиңимди да. Кээде болот баягы кантсе дагы баягы катуу, мындай катуу дебейин, эми баягы бекем тарбияны бергенге, бирок ал деле өтпөйт экен да меникичи. Башынан көндүрүп башынан бул айт
кеп бар эмес пе баягы атанын сөзү ок дейт а эненики бок дейт кечиресиздер баягы ошон үчүн эне канча айтып канча мындай жакшы эметсе деле баары бир эне жакын болот экен да ошон үчүн мен бактылуумун анткени үйдө кудайга шүгүр энем бар өзүмдүн апам андан тышкары эң баягы бактын дагы жетишкендиги баягы жигитке эки жолу жолу тош керек экен жакшы энеден төрөлүп анан жакшы жубайга жолугуш жубайым бар ошо балдардын энеси Сайрагүл Эсенбаева деген белгилүү актриса ырчы мына ошол киши көбүнчөсүн баягы түйшүктүн баарын кандайдыр бир өзүнүн мойнуна алганда ал биз үчүн баягы кадыр барктуу анан тамашалап айта берем бизде Сайрагүлдүн бир кызы жана үч баласы бар депчи өзүмдү табышыпчы негизинен эркектердин көбүнчөсү эле ушинтип айтат тамаша менен кайрадан ата тасмасына кайрылып келсек дал ушул ата тасмасын жаратууда сиз жаш режиссер менен Болот Осмонканов менен жана ошондой эле жаш актерлор менен иштештиңиз алар менен иштешүү кандай экен кандай кыйынчылыктар болду же болбосо кандай өзгөчөлүктөрдү байкадыңыз мен ушул суроону биринчи жолу эмес бир нече жолу угуп атам көп эле интервьюлардан мындай да бир кеп бар да эгерде ишенбесең эгерде кандайдыр бир сенин ошол сунушталган шартта тегерегиңдеги курчаган чыгармачылык топ менен өзүңдүн ишениминг же болбосо кандайдыр бир көз карашың келишпесе иштебей эле койгон жакшы ал баягы чыгармачылыкка өтө залакасын тие турган нерсе да менин өзүмдүн баягы устаттарым үйрөткөн сыяктуу режиссер сен үчүн бул баягы алып жүрүүчүсү багыт көрсөтүүчү катары ишенишиң керек дейт да бала сыяктуу ишенишиң керек эгерде ошондой ишениш болбосо болбойт да мен анткени айтып атпаймынбы жана башында бир нече сунуштан кийинки бул ата тасмасын сунушу болду бакыт тараптан анан бакыт менен келишим түздүк келишим түзгөндө кандай баягы чыгармачылыкта мындай да ал мага ишенбесе биринчи ишеним артып ушу Болот байке ушуну карап көрсөңүз деп сунушталган соң мен да ишенип андан кийин жаккан соң эми бакыт жалпысын тасманын түзүлүшү маңызын өзөгүн баягы масштабдуу түрдө көз карашы сенде болсун а мен болсо нукура жанагы өзүмдүн берилген каарманымдын ички дүйнөсү менен алектенейин дедим албетте бул жерде баягы мен өтө тажрыйбалуу чоң бир уста катары эле суроо катары узаткан деп болот көбүнчөсүчү жок бирок мен айтарым ар бир сунушталган роль мен үчүн жаңынан башталган кадам катары кабыл алам да албетте бул жерден мени алып жүрүүчүсү айтып бул жери мындай болуп калды бул жери мынтип койсоңуз жок бул жери мынчалык кылсаңыз деп бул режиссердун милдети ошону баягы кунт коюп кыңк этпестен аткаруу менин милдетим да ушундай шартта иштегенге үйрөтүлгөм да негизичи антпесе эч кандай майнап чыкпайт ортодончу антпесе кандайдыр бир площадкада эгерде чыгармачылык кандайдыр бир көз карашты туюп кармап турган кишиге баш ийбесең анда ал жер өзү тасма көрсөтүп эле коет канчалык деңгээлде жасалганычы ошон үчүн мен ойлойм бул жерден бизге жакшы эле баягы чөйрө түзүлдү акыбал түзүлдү иштегенге кылганга баягы аткаргангачы албетте чыгармачылык топто иштеген балдар жаш болду көбүнчөсү жаштар болду бирок эми сен жашсың сен эмнени билип коюпсуң деп андай кагуу же ой да келбеди да ал жерде менден тышкары тажрыйбалуу Аскат Сулайманов жанында жүрдү мынакей керемет ролу менен ал өзүнчө көркү болду да баягы тең салмактап менин ыйлаганым болсо ал күлдүргөнү болуп чынында эле ошондой ал күлдүргөнү болуп андай досчулуктун баягы мындайча айтканда баягы милдеттүү түрдө мен жасап атам деп баягы док кылбастан ушундай бир керемет образ болду да дос дос ал милдетин так эле аткарып эле ага баягы жасаган жакшылыгын баягы мен жасап атам деп айтпастан жасаган нерсе да образ да мен ойлойм бул жагынан Аскаттын баягы чеберчилиги жашоодогу болгон өзүнүн баягы ачыктыгы өзүнчө бир керемет нерсе менен колдонуп кетти да режиссер тараптанчы жана ошол кечиресиз тасмадагы Асандын сиздин балдарыңыз кызыңыз жана балаңыз бар Айке жана Азамат ооба Азамат алар тууралуу кандай ой пикирде калдыңыз алардын оюну кандай ойношту
Мен ойлойм, бул мындай да, сахнада, же болбосо экранда жаш баланын жанында профессионалдуу актер ойнош өтө опурталдуу нерсе да. Анткени алар ойнобойт, алар жашашат. Аларга кечиресиздер. Ойноп кереги жок. Какай чын тура дейт. Ошон үчүн эсте болуш керек. Азыр. Ардактуу армандарыбыз 0553-00-29 сандары дагы деле кызматта турган чагы, андыктан суроолоруңуздарды узата берсеңиздер болот. Бүгүн бизде конокто белгилүү актер, театр жана кино актеру, жакынкы арада чыккан Атай кинотасмасында башкы ролду жараткан Болот Тентимишев агайыбыз отурган учурум. Андыктан сиздерден суроолорду күтөбүз. Ошол Азамат менен Айкенин ролу тууралуу. Азамат эми тажрыйбалуу актер болуп калды. Болуп калды. Ал баягы режиссердун айтканынан баарына тең аткарып атты. Айке болсо бул наристе. Ал ойноп кереги жок. Кезинде тартылган, э? Да, айны ойноп кереги жок. Туура багыт берип эле ошону аяр мамиле менен колдонуш керек болду да. Анан мен ойлойм, баягы көптөгөн кичинекей кыздардын арасына тандалып алды. Ага чейин бакыт чакырып ошо студиядан баягы мындайча айтканда баягы адамдардын ортосунда болгон мамилелер, баягы химия деп коет го, айтылбаган нерселерчи, баягы сөзгө илинбеген нерселер менен ошону текшерип көрөлүчү. Агай, келсеңиз мына бул жерден бир химия болобу ортоңуздардын ушул балдардын арасында деп, анан ошондо мен Айкеге тарапка көбүрөөк басымдадым. Алар макулдашып ошо Айкени калтырышты. Ортодон кандайдыр бир жакшы маселе, жакшы мындай мамиле түзүлүп, ошонун баары чагылдырылды. Ал бирөөнүн баласы, бирөөнүн кызы, бирок ортодо кандайдыр бир эми бул жерден жалгыз эле мен эмес да, ошол чыгармачылык топтун аракети болду да, баланын тегерегинде. Ансыз болбойт да, бул жерденчи аны аярлап, аны көңүлү менен болуп, андай күндөр да болду, кээде чарчап тартылбайм дегендей күндөр болду. Анан ойно коебуз да, күтөбүз. Макул деп. Макул деп. Алдап соолап көңүлүндө болобуз да. Кандай бир гана сезим болбосун, эгерде чындык сезимди алып чыга турган болсок, бул жерде тасмада баягы театрдын өзүнчө бир мисал шарттуу бир баягы условность деп коебуз, баягы орусча айтканда ошол сыяктуу нерсе болбойт да. Кинодо болгон жашоодогудай болуш керек. Ошол нерсени кандайдыр бир аткарганга аракет кылдык. Көрүүчүлөр өзү эле баамдап баа бериши мүмкүн. Эгерде ортобузда чындыгы кандай бир үй бүлө сыяктуу бир көрүнүш болсо, анда биз андан кубанычтабыз го дейм да. Абдан жакшы. Биздин сандарга келип калган смс кат бар экен. Акыркы сандары 2457 менен аяктаган угарманыбыз жазган экен. Гүлзира айым айткандай эле, сизди кинолордон көп көрбөйбүз. Азыркы учурда эмне менен алектенип жатасыз негизинен деп жазган экен. Бүгүнкү күндө 2009 жылы биз Орус драма театрынын чыгармачылык чаатына чакырылып, Колуктум экөөбүз Сайра Гүлесенбаева менен биргелешип келгенбиз. Ага чейин белгилүү болсо Бишкек шаардык драма театрында иштедик, андан соң белгилүү биздин Тунгуч театрында иштедик. Ошо Тунгуч театрынан кийин ушул Орус драма театрына чакырылган соң, анан көп эле сурайт, эмнеге Орус драма театр, Кыргыз драма театрын эмне кылган жоксуң? Айтматовго жакын болгум келет деп айтам да, тамашалап. Мына ошол жерге чакырылып, бүгүнкү күндө ошол жерде үзүрлүү эмгектенүүдөбүз. Андан тышкары Бүбүсара Бейшеналиев атындагы биздин маданият жана искусство университетинде дагы актерлук бөлүмдө сабак беребиз. Өзүбүздүн 5-чи курска жеткирип калган өзгөчө тобубуз бар. Актерлук бөлүмдө даярдалып аткан жана кесиптештер даярдап атабыз өзүбүздүн баягы жол басарларды. Андан тышкары кинолор менен киного эмнеге көп тартылбайсыздар деп биринчи суроо эмес. Эми чынын айтайын, баягы мындан 13 жыл болуп калыптыр.
биринчи чоң тасмалардын бири аталар керезинен кийин бир нече сунуштар болду. Алардын баягы ошол эле Нурбек Эгендин энсиреген үйүнө түштүк. Андан кийин мынакей жакын арада бир жыл мурда азыр Японияда чоң ийгиликтерге жетилип көрсөтүлүп атат кентавр тасмасы. Андан соң мурас сыры деген тасмада айтор сунушталган чыгарманын ар бир ошол биздин эле жаш режиссер болобу же болбосо башка кишилер болобу ошол жерден маңызын сунушталган ролдун өзүнүн кандайдыр бир чыгармачылыкка кандайдыр бир өзүмдүн баягы чыгармачылыгымда кандай бир орун ээлеп кала тургандай мүмкүнчүлүгү болсо албетте макулдугу берем. А жөн эле баягы мындайча айтканда баягы акчасын карап же болбосо менин атымды колдонгондор бар кээ бирдечи. Мен айтпайм эми чоң болот энтимиш түштү деп эметилген эмес. А кээде ошондой мамиле менен дагы келишет балдарчы, колдоп бериңиз депчи. А эгерде жазылган чыгармасында кандайдыр бир мааниси же маңызы мага жакпаса баш тартканга туура келет да. Баягы белгилүү Фаина Раневская актрисабыз айткандай балдар абайлагыла акча түгөнөт уят калат деген да. Ошол үчүн ар бир жасалган нерсени биз баягы уялбастан мына мен могу ролду аткардым аз болсо да саз болсун деген ойдомун да азырчы. Абдан жакшы. Негизинен сиздин ошол биринчи тартылган ролуңуз тууралуу дагы сүйлөшкүм келип жатат. Себеби мен ал учурда кичинекей болчумун, азыркыга чейин жакшы көрүп ошол аталар керези тасмасын азыркыга чейин көрүп келем. Негизинен ал тасмага кантип тартылып калдыңыз эле? Жана бул тасма мен билишимче эл аралык долбоор болгон. Ошол эл аралык долбоордо тартылуу оңой болдубу же кандай болду негизи эле? Жок, мисалы ушундай чоң бир проектилер болуп калса, кино жаатында болуп калса, биз баарыбыз актерлордон бириси да калбай кастингтерден өтөбүз, сыноолордон. Сыноолордон өткөн соң анан кийин бир нече сыноодон өтүп анан белгилеш керек да. Албетте бул жерден баягы сен жөндөмдү карайт, ылайыкталышыңды карайт. Көп эле жолу болгон башында өткөн бир тасмага мен билгеним бир жарым жыл бою кайрадан сыноодон өткөм да акыры өтпөй калдым. Бир жагы 5-6 жолу мисалычы. Кээ бир тасмаларга өтүп бирок тилекке каршы десоолукка байланыштуу ар кандай болот. Мисалы мүмкүнчүлүктөр болот, ар кандай бир шарттар түзүлөт. Ошону баягы өзүңдүн тулку бою менен аткарып аткан соң ошол шартты аткара аласың, аткара албайсың. Бул жерден баягы убагыленди аткарам деп келип анан баш тартканда болбойт да. Бул жерден баягы жээкте дегендей баягы көлгө сүңгүп кирип кете элек да, ошо жээкте чечиле турган маселелер менен чечилип калышы мүмкүн да. Анан сыноо катар эле ар бир актер ошол жерден өтөт. Ошол жылдары 2004 жылдары сунушталды. Бул жөнүндө көп эле айткам. Нурбек Эген өзү ал кездерде баягы Туңгуш театрында иштеп жүргөн кез. Мына ошондо Ош драма театрында биз чоң гастролдо жүргөнбүз Ош тарапта. Анан дагы бир сыноого келип кал, ушундай сынак өтөт, сценаристтер, продюсерлор келмек болуп атат эртең саат 10:00 деди. Эгерде бир жума күтө турсаңыздар мен өзүм эле келет элем, азыр гастролдом десем бир жума кеч болуп калат дешти. Анан ошондо бир ойго мындай кылт этти боюмчу, жөн эле чакырып айтпаш керек, балким башка каарман же бир каарманды сунуштайт го, эми болору болду күн сайын эле чакырылып атыптырмынбы деп эртең менен саат 9:00 учуп келип кайра түштө сынактан өтүп анан кийин түштө кайра Ошко учуп кеткем. Анан ошол учарына учуп келип эмне болду, эмне маселе айтар экен, кандай сыноо болор экен деп ошондо башкы каарманды талап керисиң деп белгилүү маалымат айтышты. Сценарийди колума кармачты. Сценарийди кармагандан кийин албетте өтө эле чоң иш экенин байкадым. Анткени өзүм ошол кезде бир 37-36 жашта белем. 25 жаштагы баланы ойнойсуң, арыкташ керек, бир аз формага келиш керек деген шарттарды коюшту. Андан тышкары сценарийдин 80% французча экен, француз тилинде жазылган экен ошол тексттери. Ошону жаттап, ошону үйрөнүш керек кыска мөөнөттүн ичинде.
Албетте, бир жумадан келген соң мага жардамга француз тилин билген биздин котормочу кыздарды колдоду, балдарды даярдап беришти. Ошолордун үстүндө күн сайын иш жүргүзүп, айтор ийгилиги акыры ал тасма менен бүттү да. Аталар керез менен. Дал ушул тасма боюнча биздин сандарга эсимиз кат келип калыптыр. Динара аттуу карманыбыз жазган экен. Ал учурда элдин дагы көз карашы башкача болчу. Көбүнчө тасманы көргөндөн кийин ар кандай кабыл алышат эмеспи? Сизде ушундай болгон эмес беле? Ии, бул жанагы французга үйлөнгөн жигит го деп жаман көргөндөр болду беле дейт. Жаман көргөнүн билбейт экенмин, бирок мен ойлойм, бул тасмада негизи эле жакшы бир көйгөй маселе көтөрүлгөн. Мисалы да ушу чет элден алып келинген кыздар, эгерде биздин укурак кыргыздын жигиттерине тийип, ошо кыргызга тиешелүү кандай шарттарга, салт кадасына баш ийбесе, алардан төрөлгөн уул кыздар кыргыздан алысыраак болот да. Эми глобализация деп коет эмеспи? Ошого байланыштуу баягы көп тарбиянын баары энеден болот. Мен билгеним канча деген туугандарыбыз бар, ошол орус улутунан апаларыбыз бар, мисалы илгеричи, бирок карай келсең кыргыздан кыйын тарбия бергендер да. Көбүнчөсү чет өлкөдө үйлөнгөн балдарыбыздын жигиттери, кыздарыбыздын көбү мисал келтирип эле айтышат, баягы канча деле жанталашып ушу кыргызстан сенин мекениң, кыргызстан сенин элиң деген менен, бирок алар баягы ой жүгүртүүсү, көз карашы баары бир ошол жашап аткан чөйрөсүнүн элине жараша калыптанат экен да. Анан бара бара балким эстүү болуп дээринде катуу салынган балдар болсо, баягы улутум элим деп келип кандайдыр бир салым кошор. А бирок булар мен ойлойм, мындайча айтканда баягы кыргыз элине баягы жок эсе болгон балдар да төрөлүп атат да. Ошону бир маселе, бул биринчи жолу көтөрүлгөн эмес кыргыз киносунда, бирок ошол кезде мен ойлойм Нурбектин өзүнүн көйгөй ичиндеги ою, толгоолору чагылдыргандыр баягы кантсе дагы. Анткени мен кийинчерээк тасма чыккан соң бир нече жылдан кийин билдим анын колуктусу орус экен. Москвада жашайт, Москвада орус жараны катары ошол жерде кызмат өтөйт. Өзү деле ачык айтат, менин экинчи мекеним бул орус депчи, Россия депчи. Анткени ошол жерден эгерде мени адам кылып, баягы инсан кылып тарбиялап, ошол бала кылып өстүргөн мекеним Кыргызстан болсо, кесибимди берип андан аркы жолумду жол көрсөткөн бул Орусия депчи. Ошон үчүн баягы эки жакты тең алып жүрөт да. Бирок кантсе да баягы балким мен айткандай баягы каармандарыбыздын ошол кездеги айтылган сөздөр жакындыгында да, анткени бир түнкү саат 3:00 кайсы 2016 жылы тасма чыгып анан бүткүл дүйнө жүзүнө көрсөтүлө баштаганда, ошондо бир тааныштарыбыздын бирөөсү айтып калды да, түнкү саат 3:00 телефон чалды бирөө дейт, анан алсам Бельгияда жашаган бир досум экен дейт. Эмне болду десем, ай ушундай тасманы көрүп атам, мен болотту көрүп атам, ай бүт баарын тең кайненем, кайнатам болгонун тургузуп алып көрсөтүп атам депчи. Мынакей Кыргызстан тууралуу деп аябай тамшаны менен көрсөттү. Албетте баягы айтылган кыргыздын нукура салттарын же болбосо кыргыздын керемет жаратылышын жакшы чагылыштырышканда, ошону менен баягы мындайча айтканда баягы даамдуураак тартуулашканда. Ооба, чындыгында эле ошондой. Негизинен ал тасмадагы сиздин ошол тасма боюнча кесиптешиңиз француз актрисасы Наташа Ринье. Азыркы учурда дагы кандайдыр бир байланыштар барбы, эмне менен алектенүүдө билбейсиз? Жок, ошол кезде деле площадкада баягы иштеп аткан жерде тартуучу площадка бар го, өзүнчө даярдалган, ошол жерден эле жолукканыбыз болбосо мындай маселелер көтөрүлгөн эмес. Ал профессионал катары өз тарабынан өзү даярданып келет, мен бул жактан даярданып келем, экөөбүз площадканы жолугабыз, режиссер экөөбүздү тогоштурат, анан кийин маселени айтат, аткарабыз. Эми бул жерден иш жүзүндө эле болду. Досчулук мамиле, мен ойлойм ал киши өтө баягы чоң кино мейкиндигинде чыгып калган киши. Баягы айтканда баягы Кыргызстандагы жүргөн бир рядовой эле жигит менен же болбосо маселе, балким байланышсак табылар, бирок кандайдыр кызыккан деле жокмун да, байланышып же бир иш жүргүзүп. Биринчиси, экинчиси албетте тил. Ал
кыргыз же орус тилин билбейт, а мен болсо француз тилин билбейм. Айтор ошол жагынан дагы бир эгерде бир тилде сүйлөй турган болсок, балким кандайдыр катнаш же болсо баягы мамиле калар. Бирок ошентсе дагы анын шарты боюнча баягы охранасы менен болсо өзүнчө бир коргоосу менен баягы шарттуу түрдө контрактта түзүлгөн боюнча шарттарды түзүп берген аракет кылды. Ошол жерде келип иштеген үсүлө болбосо калганын баары тасмада калды. Маселе эгерде чыныгы биздин көрүүчүлөр ишенип ошол жердин ортосунда кандайдыр мамиле болду деген болсо анда мен кубанычтамын, анткени бул тасма жасаган ишибиздин баягы бир жыйынтыгы чыккандыр. Бул таза кесикпей мамиледе кылып алдык да. Азыр биздин сандарга эсимиз кат келиптир, дароо бого жаңыртайын. Айжана тугарманыбыз жазган экен, сизге театр жакынбы же киному деп суроосуңуз жатыптыр. Экөө тең жакын, бирок бүгүнкү күндө убакыт өткөн сайын мен ойлоп атам, мисалы театр жаатында бир жагы бир роль деле дейинчи, бир ролду мисалы бир ролду санай баштаганда канча жыл ойнодум экен жылына деп, ошондо бир 300 бирден кийин жыл ойногондо эле адашып калдым да. Элестетип атасыз, ошончо көрүүчүлөр болду, ошончо бир эле роль. А андай ролдордон сахнада жылына бир болбой калды дегенде 4-5 болот башка ролдордон театр жаатында. 25 жыл бою эсептеңиздер канча роль ойнолду. Бирок көбүнчөсү мага баягы жылуу кандайдыр бир сезим пайда кылганы ошол театр жаатында көргөн кишилер келип айтат да, могу ролду ушундай аткарганда мен моунтип көргөм, же болбосо ушул ролуңуз жакчу. Албетте спектакль өзүнүн баягы мыйзам чектүү бир убактысына чейин көрсөтүлөт экен, анан кийин сахнадан алынат. Ал эгерде тартылса тасмада калат ички колдонууларда, а жалпы көрүүчүлөр ошол жүрөгүндө туюп же болбосо эсинде калат, болду. А та кинотасма болсо бүт түбөлүктүү. Кайсыл убакта болбойсуң, кайсы жерден болбойсуң, текчеден же болбосо интернет баракчаларынан ал эле көрө берсең болот. Бул түбөлүктүү кандайдыр бир чоң бекем мурас экен да. Мен ошол жагына убакыт өткөн сайын ойлоп атам, кино жагы мага көбүрөөк кызыктырат албетте. Бирок биз актерлор баягы көз каранды кесипбизби негизичи? Биз ошо авторлордон, режиссерлордон көз карандыбыз, сунушталган ролдон көз карандыбыз. Жада калса үн берген айтор көп нерседе, бирок бара бара биз аркылуу баары чагылыштырылат. Анан ошого байланыштуу мен ойлойм, жазалган нерсебиз эсте калса экен, азыркы келбетибиз эсте калса экен, бара бара өзгөрүлсө экен, бара бара ошонун баары мурас катары бала чакка же болбосо көрүүчүлөр калса экен деп. Анткени бул жерден баягы тилекке каршы убакыт деген өзү нерсе алат экен, жашты да алат, ошо менен бирге баягы эсти да алат, муун өзгөрөт экен. Чындыгын айтайын, бизде көптөгөн биздин залкарлар бар, канча деген керемет ролдорду аткарган театрлардачы, көбүнүн эсинде жок. Көбүнүн эсинде, а кино эсте калып, кайсыл убакта болбосун, кайсы күнү болбосун, көрүп анын жасаган ишине тамшанып суктанып отурсаң болот да. Ошон үчүн мен ойлойм, акыркы күндөрү мен кино тарапка басым кылып, ошого көбүрөөк мындай жагалдануу менен карайм да. Жакшы. Негизинен убакыт учкан самолет деген ушул экен, биздин убактыбыз дагы тилекке каршы соңуна келип жетти. Чынында абдан сонун маек уруп бердиңиз. Эми биздин убактыбыз дагы ошо соңуна келгендиктен сиздерге эркин микрофон берейин. Манас радиосунун угармандары жана көрөрмандарына кайрылып алсаңыз болот. Урматтуу көрөрмандар, мен ойлойм, бир гана ушул кино, маданият, театр жаатындагы кызыктууларды көбүрөөк кызыгып, ошол бизге келип талабыңыздарды коюп, кандайдыр бир айтор сиздер менен бирге биз да өсөбүз да. Анткени силердин сыноогуңуздар, кудайга шүгүр, мурдакыдай баягы газета бетин карап же болбосо кандайдыр бир массовый маалымат берүүчү жааттарды карабастан, азыр мынакей интернет бар, ошол тараптан бизге байланышып өзүңөрдүн оюңарды кино жаатында болобу сыныңарды айтып турсаңыздар, биз да өсөбүз сиздер менен. Анткени көргөн киши сөзсүз бир кандайдыр бир ойго келет. Ошол жагын көбүрөөк кызыгып, көбүрөөк сиздер эле колдойсуздар бизди. Кызыктыргансаң мен ойлойм, кызыктуу бир суроолор болсо же оюңар болсо бөлүшүп турсаңыздар, а биз болсо сиздердин баягы ойлогон, эңсеген оюңарды таап,
аткарган аракет кылабыз. Кыргыз киносун кайра жаралышы деп бүгүн суроо берилген. Бүгүнкү күндө кайра негизделиши болуп атат. Жаралышына да кайтыш өтө алыс, бирок бүгүн жаңы кыргыз киносу, кыргыз маданиятынын негизделиши болуп атат. Анткени заманга жараша көп өзгөрүүлөр бар, заманга жараша кабыл алуулар бар. Азыркы муундагылар баягы илгеркини айтат го, өткөн чакты унуткан киши маңкурт, а келечегин караган киши сокур депчи. Ошон үчүн эки жакты тең, өткөн чакты дагы тарыхыбызды да унутпай, а келечегибизде кандай сыноолор күткөн ошол дагы туура баа берип, эсте алып бирге ала жүрсөк, анткени келечектин бар сиздердин колуңузда, биздин дагы. Сизге дагы терең ыраазычылык билдирем, алтындай болгон убактыңызды бөлүп биздин угармандарыбыз менен жана мен маек куруп бергениңиз үчүн. Иштериңиздерге ийгилик каалайм, бакыт каалайм дей эле биздин үйүбүздү көрүп алдыңыз, дагы көп-көп келип туруңуз, сизди күтмөкчүбүз. Ардактуу угармандарыбыз, Манас радиосунда Чоң экран программасы болду. Тилекке каршы биздин убактыбыз дагы бүтүп калыптыр. Бүгүн бизде конокто сонун инсан келип отурду десек дагы болот. Ата тасмасында роль жараткан, чындыгында эң бир сонун ролду жараткан Болот Тентимишев агайыбыз. Дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздердин кызматыңыздарда мен Гүлзира Кеңешова болдум. Кийинки эфирлерде ушканчакты аман туруңуздар.